Ачык Айылдын айылынан Сыдыкова Амангүл. Биз эме кылганбыз, былтыр Көөнө Өрбөс Мурас коомунан чыркамак алганбыз, байкап көрөлү деп бир 300 түп алдык. Анан аны биз отургуздук, баягы өзүбүздүн укканыбыз, көргөнүбүз боюнча отургуздук, аралыктар кандай кылыш керек экен. Анан тегерегин тосконбуз, бирок бизге кечээ агроном байке келген, көрүп, силер туура эмес кылып атасыңар деп, бизге баягы кемчиликтерибизди айтты. Чынындачы, мал киргизбеш керек экен, биздики ал жагынан чынында туура эмес болуп калыптыр, киргизбептирбиз. Анан бул жерден азыр семинар болуп атат, кандай отургузуш керек, кандай багыш керек, кандай условиясын кандай түзүп сугарганын, ошол экелер боюнча түшүнүк берип атат да. Анан буюрса, жакшылап карап, аракет кылып, эмгек керек экен буга, негизи үзүрлүү эмгек экен, даже таалабаган эмгек керек экен. Ошол экенин натыйжасында биз түшүм алсак, анын үзүрүн көрсөк болот экен да. Анан буюрса, кемчиликтерибизди жоюп, аракет кылып, эме кылганга аракет кылабыз. Ушул жерден каражат тапканга. Ошол экен багып, ошол экени дагы көбөйтүп, ошонун түшүмүн алып, баягы бюджеттик эмени кеңейткенге аракет кылабыз. Анан бул жерден биздин Бегай эжебиздин эмгегинин аркасында болуп атат. Бегай эжеге да рахмат. Анан баягы туура эмес кылган иштерибизди, азыр байкенин айтканы боюнча, көп нерселерин туура эмес кылып атыптыр, сугарылык же мындай эмесинен болуп атыптыр карабызданчы. Анан аларды жоюп, иш жүзүнө алдыга жакшы иштерди кылганга аракет кылабыз.